Регистрация личного кабинета. Выберите сканирование изображения паспорта, страницы, содержащих фото, паспортные данные. Евгений Россиянын жараны. Курбу кызы менен Кыргызстанга 3-чү рет келиши. Алардын өлкөдө каттоосуз жүргөн 30 күндүк мөөнөт аяктап баратат. Мындан улам кабыл алуучу тарап менен бирге онлайн каттоого туруп жатат. Максаты көбүрөөк убакыт Кыргызстанда болуу. Но это очень умная система. Онлайн каттоо абдан ыңгайлуу экен. Буга чейин биз калкты тейлөө борборлоруна барып анан каттоого турчубуз. Анда убактың дагы кетет. Мында өздүгүңдү тактап эле, каалаган жериңден каттала берсең болот экен. Чет өлкөлүк жаранды Кыргызстандын тургуну же өлкө ичинде үйү бар башка өлкөнүн жараны гана каттоого тургузулат. Мейманканаларда, студенттер үчүн жатаканаларда катталууга уруксаат берилет. Ал үчүн кабыл алган тарап жеке кабинет ачып каттоодон өтүп тек жайын тактаган, үйү бар экенин ырастаган документиндеги маалыматты киргизүүсү керек. После авторизации в личном кабинете туристтерди онлайн каттоодо анын сүрөтүн тартышыңыз керек болот. Ал эми чет өлкөлүк жарандын Face ID сүрөтү Кыргыз Республикасынын чек арасында тартылган сүрөткө дал келсе, каттоону улантууга уруксат берилет. Долбоордун максаты каттоо учурундагы бардык коррупциялык тобокелдиктерди нөлгө түшүрүү, тышкы миграцияны эсепке алууну жакшыртуу жана санариптик тейлөө форматына өтүүнү тездетүү. Мамлекеттик пошлина үчүн 120 сом төлөнөт. Сайтты колдонуу оңой, ар бир кадамы так жазылгандыктан кабыл алуучу тарап чет элдикти оңой эле каттата алат. Сервиске 7 мамлекеттик орган туташтырылган. Бул мераны биз 2022 жылдан бери эле айтып жүргөнбүз. Анан азыркы учурда санариптештирүү процесстерин эске алуу менен бул өтө актуалдуу кадам деп эсептейбиз. Себеби чет элден келген туристтердин саны жылдан жылга көбөйүп жатат. Алардын кээ бирлери өз индивидуалдык турлар менен Кыргызстанга келишет. Расмий маалыматка ылайык 6 айда 330 миңдей чет өлкөлүк жаран каттоого турган. Бул былтыркыга салыштырмалуу кыйла көп. Санариптик өнүктүрүү министринин орун басары билдиргендей, 60 күндүк каттоого турган чет элдик жарандардын көбү мигранттар, студенттер жана туристтер. Бактыгүл Султанбек кызы, Руслан Сабатаров, Ала Тоо 24.